43 жаштагы Мирлан Бейшенбиев өткөн жылдын октябрь айында эл катары буттан туруп үй-жай алам деп Москвага миграцияга жөнөйт. Бирок тилеги ишке ашкан эмес. Бараар менен өзүн жаман сезип мекенине кайтууга туура келген. Ушундай оору альбакоз оорусуна чалдыгып 4 айдан бери больницада жатам. Силерден бир жардам сурайын дедим да Индияга пересадка боорду алмаштырыш керек болуп атат. Акча тыйын жагынан каражаттар кичине кысталып турабыз. Ошол жагынан жардам берип койсоңуздар жакшы болот эле. Силерден суранабыз. Алгач сарыкты ойлошкон. Узак убакытка чейин болгон анализдердин баарын тапшырып, дарттын даанасын аныктай алган эмес. 2 жума мурда дарыгерлер коркунучтуу кабар айтышкан. Көрсө боордогу тамырлар шишип, тезирээк алмаштыруу керек экен. 2 нахок орусуна окшош экен. Бир гана альвеококоз курту бул деген боорду жейт экен. Жегенде бул опухолга окшош чыгат экен да. Ошон үчүн бизге опухол деп МРТ-ден ошондой чыккан экен. Азыркы учурда бияктан операция кылабыз деп даярданып атканбыз. Бир нече процентин кесип, бияктан эле жакшы болот деп ойлогонбуз. Врач да өзү ошентип айткан. Альвеококоз дарты көбүнчө иттен жугарын дарыгерлер айтып келишет. Боор рагына окшош болуп, дарылоону кыйындатат экен. Дарылоо кечиктирилсе өлүмгө алып келиши мүмкүн. Бул жерде основной эме протоктордун жанында да, күрөө тамырлардын жанында. Ошон үчүн буларды алмаштырганга мүмкүн эмес да. Бүт күрөө тамырына ортоңку күрөө тамырлардын жанында опухоль. Ошон үчүн печенди придётся алмаштырганга. Боорду алмаштырууга 40 000 АКШ доллар керек. Эң арзан операция Индия өлкөсүндө жасалат экен. Жубайы Жылдыз Койлубаева жолдошунун өмүрү үчүн күрөшүп келет. Алар Ак Ордо конушундагы убактылуу батирде 2 уул 1 кызды тарбиялап келет. Сайфуддин Мурзаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24. Thank you.